Астана кайрадан эл аралык мелдештин чордонуна айланды. Борбор калада теннис боюнча мелдеш башталды. Быйыл топ 50 оюнчунун 10у ATR 250 Астана Open'де ойнойт. Таймаш үстүнө дүйнөнүн мурдагы 3-чү ракеткасы швейцариялык Стен Вавренко, француз Адриан Манарина, сербиялык Ласло Джере, австралиялык Алексей Папырин жана башкалар чыгышы күтүлүүдө. Уюштуруучулардын айтымында турнирдин жалпы байге фонду миллион доллардан ашат. Атамекендик спортчулар командасы быйыл 4 оюнчудан турат. Команданын лидери Александр Бублик менен бирге Михаил Кукушкин, Андрей Голубев жана Александр Недовесовтор таймашат. Бублик Александр, он в первых 4 сейнях находится, поэтому мы очень хотим, чтобы он радовал нас на этом турнире. Бублик Александр алгачкы 4 эпизодто турат. Ошондуктан ал бул турнирде бизди дүйшөмбүдө да, шейшембиде да, финалдык беттеште да кубандырышын каалайбыз. Михаил Кукушкиндин жакшы мүмкүнчүлүктөр бар жана Александр Недовесов да жуптук таймашта абдан жакшы ойной алат. Бул дүйнөдөгү ири турнирлердин бири дүйнөлүк серия деп аталат. Мен жогоруда айткандай, мындай турнирди өткөрүү Казакстан үчүн чоң жоопкерчилик жана чоң кадыр бар. Биз ар дайым ушундай деңгээлдеги теннисчилерди көрүп турганыбызга кубанычтабыз. 4-чү жыл болгондуктан көптөгөн теннисчилер Казакстанга келгенди жакшы көрүшөт. Муну биз оюнчулардын тизмесинен көрүп жатабыз. Посещает Казахстан, и это мы видим с учетом того, что мы вот какой список игроков.